Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, туугандар! Бүгүн биз дагы бир жолу силерге алтын бааларын билип берейин деп атайын ушу Роза эжемге келдик. Браслеттер, мындай сонун браслеттерди бааларыны бүгүн жалаң тартып сиздерге көрсөтүп өтүп кетейин, туугандар. Сиздер видеобузга алдынан лайк кнопкаңызды аябай басып кетсеңер, каналга катталбагандар каналыбызга катталып коюңуздар. Ушундай сонун так маалыматтарды биринчилерден көрүп каласыңар. Видеону башташтан алдын беймалал чай, кофе даярдап, шашпай мына видеоду көрүп, комментарийга бул нерсени жазып көргүлө, туугандар. Кеттик, баштадык. Саламу алейкум, Роза эже, кандайсыз? Алейкум ассалам. Иштериңиз жакшыбы? Болуп атабы? Кандай жаңылыктар бар дагы бизге бүгүн көрсөтүң, Роза эже? Кандай цепочкаларыңыз бар необычный? Эми менге комментариядан аябай көп адам баягы кичинекейлери дагы тартып өтүп кетти, арзан арзан цепочкалар болсо деп суранды. Цепочка же браслеттер? Браслеттер да эми, цепочка, браслеттер, браслеттер да эми, цепочка дейм да эле, браслеттер. Ооба, арзандан баштан, кийин чоңдорун көрсөтөбүз э. Майли. Биринчи видеону баягы арзан арзан баадагы, кичине грамм, малограммный. Арзандары, мындай жгутлар бар. Так. Плоский жгут. Мынабы? Ошолор бар. Канча граммдан булар? Мындай кирпич бар мына. Мына дагы крученый, мына трос. Бул деле арзан эле болуп калат. Грамм аз эле ошо. Базабы? Мына жакындан кылып көрсөтөм. Буларыңыз эсептеп көрөлүчү, канча сомдон болуп калат баалары? Кайсы бири? Так, ошо эң кичинекейден баштаң, мына тростонбу? Ошону көргөзөм. Ооба. Мунун көрүнүшү чоң көрүнөт, бирок граммы аз. Баягы дутыйге окшош экен да. Ошо экөөнү алып көрсөтүңүзчү, кани. Ооба, азыр бирден бирден бааларын тартып билебиз, туугандар. Кирпичтин граммы 2,52 экен. Ошондо 9450 сом экен ушу. 9000 сом мына. 9450 сом. Так, мына 9450 сом болот экен. 3750дөн эсептедим. 3750 сом а баасы? Ооба. Дагы скидка кылып бересиз, ооба, грамм. Азыр болушунча баа ошол болуп калды. А, 7000, 3750бү? Болуп калды, ооба. А, алтын ойноп калдыбы дагы баасы? Ойноп жаңыланып калды, ооба. калыптыр да. Мына жакшы болду, бүгүнкү видеодо дагы так маалымат болуп калат экен баалары. Сонун дагы кичинекей берки тросуңуз канча болот экен? Ал көрүнүшү чоң көрүнөт экен э. Эсептеп берем. Бул дагы 2,12 экен. 7950 сом болуп калат экен. 7900. Анан 8000 сом подаркага, почти. Ооба. Подарка жакшы, малограмм. Так, жакыныктан силерге көрсөтүшкө аракет кылып турам. Мына освещение сизде көрүнбөйт эми, мындай колго алайын. Мына, туугандар, ушундай 8000 сом экен да, 7900 сом а. Почти 8000 болуп. Сонун дагы кандайларыңыз бар, көрсөтүңүз. Анан элдерибиз, келиндер, мына жаш келиндер мыналар көп сурайт, елочкалар жакшы. Так, ооба, елочка баягы Колдон видеону алсаң, койгондо вообще Тик Токто, билбейм, 100 000 адам көрдү. Бул браслетти, цепочкасын койду го, ошол видеону көрсөтүң да, ушуну баасын билип дагы бир. Цепочкасыныбы? Жок, мына именно браслетин. Цепочкасын койдум эле мен уже, видеосун өткөнкү видеодо бар. 3,75 экен. Бул деле 14 000 болуп калат экен. 14 000 сом. 14 000 Арзан болуп экен. калат экен болуш. Мына 14 000 сом. Ортосунда ак алтын менен. Канча грамм болуп атат бул? 3,75. 3,75, ортосунда ак алтын менен. 14. 14 000 сом экен а. Куду ошонун граммы көпүрөгү бар, мындай чоңдагы. Так, бунуңуз канча, эсептеп көрүңүзчү. Так, мен мынаны илип коеюн пока. Бул 4,72. Туугандар, 4,72 бул. 17 700 болуп калат экен. 14 000 болсо, 3700 сомго кымбат экен да бул. Бир А, грамм болуп. 1 грамм оор экен да. Ровно 1 грамм болот экен, ооба. Бул таза. Россия бул. Россия экен а бул а. Кызыл алтын. Кызыл алтын баардыгы. 580, баягы 585. 585 проба жалаң. Так, кандайларыңыз бар? Анан Көрсөт. мидаздар бар мынандай. Так, азыр. Өтө ходовой, жакшы кетет. Качествосу дагы жакшы. И оор эмес экен а погода да. Канча чыгат бул? Грамм жеңил, ушулар малограмм да. 2,29. Кандай, мына формат жакшы чыгып атабы, туугандар? Ошону комментарийге жазып койгула. Жаңы форматта тартып көрөйүн дедим бүгүн алтын баалар. 8600 экен. 8600 сом. 8600 сом, мына сонун. Бул дагы арзан экен. Мына арзандардан баштадык, туурабы азыр? Бул мидаздын ар кандай бар да. Башка түрлөрү болобу бунун? Ооба, мынанысы чоңураак, мына грамм чоңураак. Сиз азыр эң кичинекейин көрсөттүңүз. 2,29ун эсептедим. Бул 3,72си. Мындан кичине ооруурагы дагы бар. Мына азыр ушундай калькуляторго салыңызчы, канча дедиңиз граммын? 3,72 чыгат. Канча болуп атат ошондо грамм пулу? 14 000 болуп калат экен. 14 000 сом. Мына сонун дагы. Так, дагы? Мынанысы чоңураак, мына. Бул андан хам чоң. Ооба. Бунун граммы канча? Ой, эчтеке эмес. Мына жаткызып коеюн да. Так. Аз тартып берем. Ооба. Так, ага чейин мен буяктарды көрсөтүп турам. 5,21. 19 600 болуп калат. 19 600 сом. 5,21. Сонун. Так, дагы кандайларыңыз бар? Бул ошону дагы чоңураагы бар. Көрсөтөлү. Экен. Мидас. Мына жерде турат. Мынау, а? Ооба. Конфет беринчи, желтый, сөйкөсү, шакеги. Сонун. Так, кайсы бири эми чоң? Чоңураагыңыз канча грамм чыгат? Мына мынасы бар. Так. Кичине кыскараак. Болушун. Жоонураак дегенде. А, мидасты жоонак, бул, а? Грамм. Бул канча грамм чыгат? Эсептеп көрүнчү. Алып атканда цепочкасына масла 26 550. Карап алат да. Жоон цепочка болсо, жоон. Мен азыр айдалап келишим керек, 11 800 берем азыр. Же рубль ала бересиздерби? 26 500 болуп калат. 26 500. Канча грамм чыгып атат ошондо? 7,07. Канча болду? 7,07. Почти сегиз. Жети ноль. Канча дедиңиз баасын? Беш. 26 500 болуп. 26 500 сомдон. Бул чоң, а? Ошондо. Так, дагы кандайларыңыз бар, көрсөтөлү. Беш, алты, жети, сегиз, тогуз, 10, 11. Чоңду. Бул вообще необычный экен шунусу. Мынаны карап койгула. Илешпей турган, дайым тагып жүргөн жакшы ушул. Бул эми Россия, э? Бар да. Канча грамм, канча сом? 26 000ге эле бериң эже. Вообще необычный экен, э? 5,95 экен. 5,95 сом. Граммда андай оор эмес. 22 300 экен болушу. 22 300 сомго бересиз. 22 300 сом экен, туугандар, болуш. Бул ошонун мындай ортосунда ак алтын. Мунун канча размери? Так, аны канча, эсептеп көрүнчү. Деле ошондой эле. Бир ошо 23. 22,5. А, 22,5. Сонун экен да. Тегереги болуп калат. Так, жакшы. Дагы кандайларыңыз? Мунуну өткөндө Ошону алып коюп. Ал русский бисмарк. Бисмаркты биз баягын тарттык, э? Цепочкасын. Бул мунусу канча болот экен? Булардын баардыгы цепочкалары бар. Азыр браслетин эсептеп. Браслет канча сом болор экен? 6,42. 6,42. 24 000 экен ошо. 24 000 сом. Мен азыр баардыгын болуш баасын эсептеп атам. 24 000 сом болушу. Сонун. Так, дальше кете беребиз көрүп. Так, мунуңуз ам необычный экен, а, кийинки турат го. Мынау. Кайсы? Мынау. Мынабы? Ооба. Булар новинкалар. Бул жаңылык да. Новинкалар. Так. Эсептеп көрүнчү, канча сом болот экен бул? Анча оорго ошогон жок. Так. 5,76. 5,76. 22 000, 21 600 экен. 21 600 сомго мындай бар экен, а, анда. Сонун, Жакшы, сонун. илинбей турган. Ооба. Так. Кандайларыңыз бар дагы? Бул жакта эми чоңдор, а? Алар башкача. Ооба, эми чоңдорду баштадык көрсөтүштү. Көрсөтө бериң, бир четтен кайсынысы? Мына новинка келип калды. Так, кел. Охо, вообще аябай необычный экен, э, плетенкасы. Новинкалар. Ушулар баардыгы цепочкалар менен келди. Комплектти алса болот. Илешпейт. Арзан, жакшы, повседневный. Так, канча сом болот бунун? Эсептеп көрүңүзчү. Бул деле баягындай эле 7,08. 28, 26 500 болобу, ошондой эле экен бул дагы. 26 500 сом. 26 500 болуп калат. 26 500 сом. Вообще сонун. Сонун келди. Сонун экен вообще, необычный. Бул да ошонун мындай кичине чоңураагы бар дагы. Так. Бул канча сом болуп калат? Бул кичине чоңураагыңыз энди. Кичине оорураак, азыр эсептеп көрөйүнчү. Гүлүнү көрсөтүп коеюн сиздерге, вообще необычный. Эсептеп көрүңүзчү, канча болуп калат грамм экен? Азыркы 7,08 болчу, бул 7,91 экен. 7,91, 0,8, 91, почти 80, 0,8, а? 0,80. 0,80 грамм разницасы бар экен. Бул 30 000 болуп калат. 30 000 сом, а? Бунусу мына 30 000 сом, туугандар. Булардын баардыгынын цепочкалары бар, комплект болот. А, комплект кылып алса болот цепочкасы менен. Сонун экен да. Так, дальше кандайларыбыз бар, көрсөтөм. Анан аялдарыбыз жакшы көрөт мына плетенияны, виана деп коет. Лиана? Виана. А, виана не? Жарашымы дагы сонун жарашат аялга. Сонун экен. Так, канча сом болуп калат ушунуңуз? Вообще обычный, прям чоң цепочка экен да. Цепочкалары бар, браслеттин ар кандай размери менен бар. 4,44 экен грамм, 17 000 болуп калат. 17 000 сом бул браслеттин. Буну өткөндө да, буну цепочкасын дагы тарттык, э? Ооба. Бул Так, браслет. Алдыңкы видеону көрсөңөр, туугандар, цепочкасы бар бунун. Бул ошонун браслети сонун. Так, кандай браслетибиз бар дагы, көрсөтүң чоңдордон. Дагы мындай коле сыяктуусу бар мына. А, мына эмнери чоң, дутики. Өзү граммы аз эле. Ооба, 4-5 грамм тегереги чыгат. 4-5 грамм. 20 000ге чейин болот акчасы. Мыналар да 20 000ге чейин. Ошол кармаган. Сонун экен, э? Так, туугандар, көрдүңөр э, браслеттерди бааларын. Так, дагы бирдекени калтырып кое турган видеобуз барбы өзү же көрсөтүң. Дагы азыр жаштар хит болуп аткан, азыр бренд болуп аткан мына желтыйлар, өткөндө көргөзгөн. Ооба, буларды жалаң тартып калтырып койдук. Эски видеобузду көрсөңөр да, жалаң мыналарды баалары менен калтырып койгонбуз. Бул жерде эми айтам десем, ар кандай. Ооба, түрү көп. Бүгүнкү серияге ушундай российский алтынды, ооба, эмнелерини, браслеттерин билдик, э, анда ценаларын, туугандар. Номер, WhatsApp номерин калтырып коем, бемалал WhatsAppка жазсаңар болот. Инстаграмыбыз, Инстаграм ше, Инстаграм алы ачпадык, э? Жок, эми ачам. Эми иншалла Инстаграм каналыбызды ачып койсок, мен өзүмдүн Инстаграм каналымдын видеонун описаниясына калтырып коем, подписаться этип койгула, сураныч. Актив көтөрүлүп калат ошол жерде да. Тынч болгула, аман болгула, туугандар. Мен Данияр, сонун дагы бир видео кылып берди ушундай.